урматтуу айыл чарба өкүлдөрү, айтсаңыздар, мына бияктан Кытай эксперт группасына деген кароого деген Новопавловка, анан деген Искрадан бери участоктор көргөзүп турсуңөр да, Ак жол, Фрунзенский айыл өкмөт, Студенческий, анан территория технопарка, промышленная зонасы эмнеге им не подошло? Кайсы критерий жактан жактырылган жок? Анткени ошол жерде атайын трансформация кылып 3 жыл мурда, билесиздер, чоң жумуш жасалып, а эмнеге алар жактырбай коюшту дегеним да? 50 гектардай жерди трансформация кылып бербедик белек? А жерде тек под технопарк деп. Акта инвесторлар келет дештили, инвесторлар деле азыркыга чейин мыйзам боюнча дагы под швейное производство деппи жасап бербедик белек, Атай льготы там сделали, эмне болду? А бияк жагы эмнеге не подошло? алар Эльвира Жыргалбектин алла өзүнчө направление жана швейный деп атпайбы? А бул жанагы 50 гектар жерди просто элге деген мындайда, когда ошол жерди айыл өкмөттөрдүн элдерин чогултуп макулдугун алып атканда, Сокулук районундагы ошол именно Вайнантоновкада зона технопарка. Целевое назначение, Эльвира Жыргалбек, целевое назначение не подходит деп ошондой болгон да. Ошондой сиз тараптан ошондой себеп болду же алар тараптан жери жаккан жокпу? Биз тараптан эмес, биз группа, рабочий группа бар болчу, ошонун тараптан. Бүт бардыгын анализделген да. А почему они не одобрили? В чем им не подошла эта территория? Инфраструктурно. Абдан чоң мындай салгылашуу менен элден ошол трансформацияны өткөрүп бергенбиз да. Абдан чоң обещание менен 2013 жылдан 2018 жылга чейин 5 жыл изучуу кылып атып трансформация өткөн. Анан ошол даяр жерге эмнеге инвесторду алып барган жоксуңар? Эмнеге ылдый нижний зонадагы берки ошол айыл өкмөттөн атай территорияны трансформация кылдырып атасыңар деп, мына мен коллегаларым берген суроого мен толугу менен кошулам. Эмнеге мындай подход болуп атат? Бул жерде биринчи жанагы багыт жагынан туура эмес келет экен, экинчи жагы. А эмнеге багыты жагынан туура эмес болсо, эмнеге списокко на рассмотрение коштуңар анда? Эми биз көп жерлерди көрсөттүк. Жок, кечээнкү жумушту бүгүн кылып атасыңар да. Если изначально бул неподходящий жер болсо, эмнеге анда мындай списокко включили да? Болсын деген дагы сөз болду. Она бияқта, я вижу членов комиссии вот как раз таки по трансформации. Могу Вайнантоновка, Новопавловка, с Новопавловкадан канча гектар жерди берип атасыздар? 3 гектар. Аякта 500 гектардай кылмыш иши козголуп, Вайнантоновка менен Новопавловка. 10 секунд бергиле. Азыр кошот, 10 секунд бергиле. Эл ошактан угуп алып туруп кайрызычы болбойсузбу? Буларга трансформация биздикилер жок болбойт деп. Ошону жакшылап караңыздар. Я вижу просто члены рабочей группы сидите.